Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман кечиңиздер менен! Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. 11 август 2021 жыл. Аралаш түрдөгү унааларды ушул видеодон сиздерге тартуулап көрсөтмөкчүбүз. Биринчи ушу көбүнчөсү оң рулдуу унаалардан баштасак анда. Бул жерде Honda Airwave турат. Баасы канча болду Airwave? 700 000 сом, 2010, 1.5. Ээсинин байланыш номери 554 96 56 96 номеринде. Ушундай. Так, жүрө берели. Honda Fit, баасы жазылып турат, 2002, 1.5, 600 000 сом. Мотор привозной басылган деп жазылып турат. Төрт дөңгөлөгү тең жайкы, протекторлору жакшы абалда. Honda Fit. Азыр кечки саат 8 болуп калды, андан да өтүп калды окшойт. Так, бул Fit 2007, 1.3, 580 000 сом. Монитору бар. Так, ушундай. Кечки базар ушу, кечки базар. Honda Step'ти сурап көрөлү. Honda Step Wagon, 2010, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, Армениянын номеринде. Баасы канча болду? Валейкум ассалам. 900 000 деп атабыз. 900 000 сом. Бул уже стептер эки капталынан тең эшиктери ачылат. Спада экен комплектация. Ага. Болду. Так, бул Фитти да сурайлычы. Бул дагы Армения экен. Honda Fit. Экинчи муундагы. Баасы канча болду? 700 000 сом. Toyota Camry, оң руль, 30 кузов. 2003, 2.4. 800 000 сом. Дагы бир Армения номеринде Фитти сурайлы. Фитти канча деп атасыңар? 520 деп атабыз. 520 000 сом, 2002, 1.3. Эми Арменияда эмнеси жакшы? Көбүнчөсү абалы жакшы, анан кийин негизгиси чириген эмес унаалар болот. Ушундай. Машина Kg каналынан. Витобу? Болду, Витону деле тартып беребиз. Канча деп атасың? 480 000 сом. 2003, кыймылдаткычтын көлөмү 2.2. Грузопассажир окшойт, а? Аха. Болду. Бол. Так, бул жакта Honda Stream. Оң руль, 2006, тез арада сатылат же алмашуу жолдору деле бар дейт. Кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, 650 000 сом. Абсолют экен. Комплектация абсолют. Кайсы канал ата? Машина Kg. Так. Бул Фиттин баасы жазылып турат. Honda Fit, Кыргызстандын номеринде. Обвестерде туманниктери бар. Спойлер бар. 2003, 1.3, 620 000 сом. Монитору бар. Рестайлинг стоптор. Так, бунун баасын жазылбаптыр. Фитти сурап көрөйүн. Honda Fit, мунун дагы обвестери бар. 2003, 1.4, коробка. Машина Kg каналы. Жаз экен да, бул Fit эмес, э? Так, 550 000 сом. Ошол. Toyota Harrier турат. Toyota Harrier. Harrier. Канча деп атасыңар Harrier'ди? 800 миң сом, 2003, кыймылдаткычтын көлөмү 3 куб, 501 00 71 01 номеринде ээси. Honda Step Wagon 2000 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, 550 миң сом, бензин, газда жүрөт, төрт дөңгөлөгү тең жайкы, протекторлору жакшы абалда. Жок. Honda Accord канча болуп атат экен? 2006, баасы канча болду? 670 миң сом. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,4. Коробка автоматпы? Люгу бар. 670 миң сом. Так, Inspire. Күндүн баягы булуттардын чагылдырышы сонун болуп көрүнөт экен бул жерде. 2003, кыймылдаткычтын көлөмү 3 куб, 580 миң сом ушул Inspire. Абхазиянын номери экен бирок. Так, салону ушундай. Арка тарабынан көрүнүшү. Так, бул уланта берели. Ауди турат бул жерде. Ауди, так, 8 эмес бекен? Ауди 6-бы же 8-би? 6. 2,4, 3,2, 450 миң сом. Коробка автомат. Президент, сиздер менен Бекназар Логистик. Менин атым Бекназар, Ош областынын Кара Кулжа районунан болом, туугандар. Акыркы 3 жылдан бери ушу Бириккен Эмират шаарында кызмат кылабыз. Машиналарды жөнөтөбүз, запчасть жөнөтөбүз. Биринчи эле кызматыбыз боюнча айтып кетсек, өзүбүздүн, туугандар, бул жактан лицензиябыз, компаниябыз бар, офистерибиз бар. Өзүбүздүн официальный түрдө ортомчусуз өзүбүз биринчи лицо болуп алып беребиз, туугандар. Экинчисинде машиналарды өзүбүз алабыз. Аукциондон, новый салондон боло турган болсо, баардыгын өзүбүз ортомчусуз барып, өзүбүз алып, өзүбүз отправка кылабыз Кыргызстанга. Эч кандай ортомчусуз болбойт. Үчүнчүсү, туугандар, запчасттар. Запчасттарды өзүбүз, азыр момент бизде популярный болуп атат. Запчасттарды өзүбүз алабыз, өзүбүздүн каргобуз менен жөнөтөбүз. Ошондо сиздер үчүн выгодно түшүп калат, туугандар. Биринчисине жумуштар боюнча түшүндүрүп кетсек, авиакарго боюнча айта турган болсок, жумасына эки жолу жөнөтөбүз. Понедельник, пятница күнү жөнөтөбүз. Эгер сиздер покупка алган запчасттардан, заказ кылган запчастыңыздардын 5 күндүн ичинде Кыргызстанга барып калат сиздерге. Ошол күнү 5 күндүн ичинде Кыргызстанга барып калат. Өзүбүз упаковка кылып, өзүбүз гаражда бул жактан упаковка кылып, даярдап туруп, анан Кыргызстанга жөнөтөбүз. По поводу машина боюнча айта турган болсок, машинаны өзүбүз аукциондон өзүбүз ойнойбуз. Баарын прямой трансляциядан көрсөтөбүз сиздерге, покупкасы канча болду экен. Биздин услугабыз 500 доллар болот, болду, туугандар. Баардыгын официальный түрдө открывание, баарын көрсөтөбүз сиздерге. Үчүнчүсүнө запчасттарды, сиз айткан запчасттардын баардыгын бизге данный жөнөтсөңүздөр, өзүбүз барып алып беребиз. Бул жактан өзүңөр билгендердей, тайваньский оригинал болуп бөлүнөт. Баардыгын өзүбүз жөнөтөбүз. Ценасы жаккан болсо, өзүбүз алабыз. Кыргызстанга 5 күндүн ичинде, кудай кааласа, самолет менен алып барып беребиз. И контейнер болсо, контейнер менен алып барып беребиз, туугандар. Баардыгы өзүбүздүн колубузда болот, без посредник. Силерге дагы бүгүн арзаныраак түшүп калат ценасы. Ассалому алейкум, кыргыз элим. Жакта Toyota Camry, 30 кузов, 2002 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,4, 730 миң сом. 730 миң сом экен. Салон көрсөтүп коелу. Планшет монитору бар, мультируль. Камера. Так, бул Аккордтун баасы 650 миң сом. Оң руль. Люк бар. 2004, кыймылдаткыч көлөмү 2 куб. Люк. Болду. Бул дагыбы? Kia K7 экен. K7, ачкычсыз кирүү бар. Көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу. Ачык түстөгү салон, эки аймактуу климат, монитор, круиз контроль, автохолд, электроручник, электропардалар, парктрониктер. Эки аймактуу люк. Баасы канча болду? 360 градус камера. Андан кийин Toyota Crown, Армения номеринде, гибрид. Баасы канча болду бул? 12 миң доллар. 2009, 35. Кандай? Hyundai Getz рестайлинг, 2006, 1.6, 400 миң сом. Так. Бир аз жүрө берели. Бул жакта Toyota Camry, 40 кузов, оң руль экен. Баасы жазылып турат, 2006, 2.4, 750 миң сом. Morning 680 миң. Сатылдыбы же? Сатылды элекпи? 2017, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. Бензин, а? Ага. 680 миң сом. Болду, жүрө берели. Так, Mercedes-Benz C класс, баасы каршы жазылбаптыр бирок. Мына көпчүлүгү деле уже кайтып кетип, бир аз базар бошошуп калыптыр. Так, могу Mercedes Benz E класс, 210 кузов. 1998, кыймылдаткычтын көлөмү 2.6, 420 миң сом. Мындай. Асман мына башкача болуп барат, карасаң, ушуну жаап атат. Жаан жайын деп турат. Эми жаан жааса да жакшы болот, бир аз салкыныраак түшүп калат. Салкын болобу деген. Так, бул жерде Honda Step Wagon Spada, көрүнүшү жакшы. Ушуну көрсөтөйлү. Баасы канча болуп атат? Валейкум ассалам. А, алдыңарбы? А, жакшы. Канчага кетти? Алды. Сомго 1,5 миллион. 1 миллион 500 миң сомгобу? Жок, 1,005 миллион. А, 1,005 миллион. 5 миң дагы эме болуптур да, сатарман алыптыр. А, жакшы, насип кылсын. Жылы канча болду? 3, 2. 2000, 2000, 2000бү? 2003, э? 2003, 2.6. А, 2003, 2. Кыймылдаткычтын көлөмү 2 экен. А, мына ушу уктуңуздар, 1 миллион 5 миң сомго алыптыр. Жакшы. Так, бул жерде Mercedes-Benz E-класс, 124 кузов, 1993, кыймылдаткычтын көлөмү 2.2, 330 миң сом. Кеми бар деп жазылып турат. Универсал. Бул жерде Астраны көрсөтөйлү. Opel Astra универсал, 2001, 1.6, 360 миң сом, коробка автомат. Бул Астранын баасы жазылбаптыр. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен бул видеобузду дагы жыйынтыктай беребиз. Машина KG каналынын башка видеолорун да көрүңүздөр. Бул видеодо таба албаган унааңыздарды ошол видеолордон таап барышыңыздар ыктымал. Ар бир видеону көрүп атканда лайк басып, комментарий жазып коюуну унутпаңыздар.